Сиз үчүн мугалим болуу деген эмне? Мугалим болуу бул адамдын инженери деп айтсам, жаңылышпайм. Мугалим билимге, окууга, тарбияга, жазууга, кыялданууга, изденүүгө, илимге жол көрсөткүч деп айтсак болот. Мугалим ар бир окуучуга бирдей мамиле жасап, ар бир окуучунун жүрөгүнөн орун алганга ээ болушу керек. Мектепке же бүтүрүүчүлөргө айта турган каалоо, тилегиңиз? Урматтуу бүтүрүүчүлөр, акылыңар менен суктандырган, жан дүйнөңөр менен сыйга татыган, келечекте өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошкон, акыл эс менен жан дүйнөсү бай адамдардан болушуңарга тилектешмин.